Мындай сөз уктуңуз беле? Палан өлкөдө койлор чектен чыгып кетиптир. Ошо качан инсанда дин болбосо, айбан жолдо калып калат. Дүйнөнүн маселесин чечпеген намаз мүрзөнүн маселесин кантип чечет? Аял оңолгон болсо эмне болот? Күйөөсү бейиште жашагандай жашайт. Күйөөсү оңолсо, аялы бейиште жашагандай жашайт. Адамдын көзү, адамдын кулагы, адамдын тили, адамдын ою, адамдын баскан кадамы оңолсо, алам оңолот. Аллах аламды башкарууга койлорго берген жок. Уйларга да берген жок. Мындай сөз уктуңуз беле? Палан өлкөдө койлор чектен чыгып кетиптир. Ошого ал өлкөдө кризис же ал өлкөдө уруш талаш. Жок. Койлор эч качан бузулбайт. Ошол Аллах жараткандан жерди карап кичипейил бешара кой өмүр башын асманга көтөрүп карабайт да. Кой өтө кичипейил. Ошондо кой баккандар да кичипейил. Кичине текебирирээк болот аттар. Өлүп жатса да мойнун жерге сунбайт да, ушинтип өлөт да. Ат баккандар да ушундай. Бирок аттар да башкарбайт дүйнөнү, адам башкарат. Адам оңолсо, алам оңолот. Диндин максаты адам оңолсун. Максаты эле ошол. Элестетиңиз үйдө аял оңолгон болсо эмне болот? Күйөөсү бейиште жашагандай жашайт. Күйөөсү оңолсо, аялы бейиште жашагандай жашайт. Балдары оңолсо, ата-энеси бейиште жашагандай жашайт. Кошнаңыз оңолсо, сиз бейиштегиндей жашайсыз. Бейиштегиндеги дегени тынч, кыжалатчылык жок. Коркпойсуз, үйдө жок болсоң кошуна кирип бирдемкелерди сурабастан алып кетет деп коркпойсуз. Кантип оңолот ошол адам? Аял, эркек, бала, кошуна, сатуучу, доктур кантип оңолот? Качан жашоосунда дин болсо, Аллахтан корксо. Диндин максаты ушул. Ибрахим алейхиссалам Каабаны куруп, Каабаны Ыйык Мекке мечитиндеги Каабаны баласы Исмаил пайгамбар экөөсү кургандан соңку биринчи дуасын караңыз. Rabbi ja'al hadzal balada amina. Allah'ım ушул жергелерге өзүң аманчылык бергиниң. Rabbi ja'al hadzal balada amina. Аманчылык. Экинчи дуа. Warzuqhum minas samarat. Allah'ım ушул жердин жашоочуларына жер бетиндеги мөмө-жөмүштөрдөн рызкы бергиниң. Диндин негизи эки нерсе: тынчтык, токчулук. Тынччылык, токчулук. Кайсыл үй бүлөдө, кайсыл айылда, кайсыл мамлекетте адамдарында дин болсо, Аллахтан корксо, арам жебесе, бирөөдүн акысына кол салбаса, көзүн сактап, тилин сактаса, оюн сактаса, биринчи болгон сыйлык тынчтык болот. Экинчи токчулук болот. Бүткүл дүйнө бүгүн аракети ушул: токчулук болсун, молчулук болсун, тынччылык болсун. Диндин негизи ошол. Биз ойлобойлу биздин намаз, орозо, закат, ажылык те өлгөндөн кийин эле керек. Дайыма айтам, дүйнөнүн маселесин чечпеген намаз мүрзөнүн маселесин кантип чечет? Дүйнөдө пайдасы жетпеген орозо акыретте кантип пайдасы тиет? Дин эки дүйнөнүн бактылуулугу, тынчтыгы, ийгилиги толук динде турган. Эки дүйнөнү. İnsanın жашоосунда дин болбосо, инсан айбан болот. Аллах Кур'анда айткан: "Улайка кал ан'ам." Имансыздар айбан сымал. Балхум адал, балким айбан жакшыраак. Динсиз адам, имансыз адам, Аллахтан коркпогон адам жырткыч айбандан дагы төмөнүрөөк, коркунучтуураак болот. Караңыз, көпчүлүгүбүз айылда чоңойдук. Биз деле кой багып, айылда койлорду короого киргизип, жыгач эшик бар болчу, бир шпагат жип менен эшикти байлап коет элек. Болду. Не карышкыр кирбесин. Карышкыр ачпайт шпагаттычы. Келет, караса жыгач эшик тура деп көрүнүп турат ортолорунан, ачык койлорду көрөт. Бирок караса байланган да, кайтып кетет. Карышкырдан койлорду сакташ үчүн жыгач эшик болуп туруп, жип менен байласа болду, карышкыр кайра кетет эле. Эме элестетиңиз.
Өзүбүз жашаган үйлөрүбүздүн эшиги эмнеден? Жыгачтан жарабайт. Алюмин жарабайт. Темирден. Ал дагы бронированный. Терезеге калың арматурадан решетка. Эшикке сигнализация. Анан камера. Кимден сактануу үчүн? Кайсыл карышкырдан? Ууру деген карышкырдан. Таладагы жырткыч карышкырдан сактаныш үчүн камеранын да кереги жок, бронированный эшиктин да кереги жок, решетканын да кереги жок. А бирок динсиз карышкырдан, эки аяктуу карышкырдан сактаныш үчүн ал деген кесип, сындырып кирип кетет бут нерсе. Ошо качан инсанда дин болбосо, айбан жолдо калып калат. Айбан ал ишти кылбайт. Макул дейли, кирди карышкыр. Бирди жейт, төрттү өлтүрөт, бешөөсүн айдап кетет. Ошого разы болот. Бирок адам баласы короого кирсе, ага разы болот. Баарын айдап кетет. Себеби дин жок. Ошондуктан диндин максаты тынчтык, аманчылык, токчулук,